2003-жылдан берки алып кеткен миллиарддарды алып кеткенге мүмкүнчүлүк болбой калат деп, ошол 2003-жылкы Центерра түзүү реструктуризациясына, мошенничествого барышкан. Ошол үч организацияны жыйнап, ушундай стратегиялык пландаштырып, тапшырма койдуңузбу? Сиздин подчиненныйларыңыз койгон жок деп айтты. Эми сиз ушуну айтыңыз: койдуңузбу? Качан, кайсыл заседанияда? Протокол, чечимин көргөзүңүз. Согласно действующему законодательству койгула деген, согласно действующему. Сиз суроого так жооп бериңиз. Айттым. Суу департаментин алып келип, ошолор. Суу департаментин айткан жок мен. Мына жерде эки Анда мөңгүнү карабапсыз да, 5 миллиардты. Эки. Ол документте көргөзүлгөн 5 миллиард, эч кимге тапшырма койбоптурсуз да. Бул 5 миллиардты ким берет деген суроо жаралышы керек эле да. Кантип сотко береби? Айтыңыз, мөңгүлөрдү, жоголгон мөңгүлөрдү сиздер бердиңиздерби? Биздин функцияда андай жок. Биздин функция боюнча биз плата за природопользование деп, ставка платы боюнча. Рахмат, түшүнүктүү. Ал функция кимге каралган? Өткөндө айттыңыз эле, дагы кайталап коюңуз. Өткөндө мен айткан эмесмин кимге карайт экенин, бирок биздин мыйзамдарда андай жок экен. Кайсыл мыйзамда бар? Эми мөңгү турган, жоголуп аткан мөңгүнү ойлонушуңар керек эле да, ким карайт, бул эси жок мөңгүбү деп. Тилекке каршы, бизде бүгүнкү күнгө чейин мөңгүлөрдү тейлөө боюнча, жөндөө боюнча мыйзам жок экен. Ошону мыйзамды иштеп чыксын, киргизсин деп жазганбыз. 180 эмес, 700 тонна алтын бар деп атасыз. Эмне үчүн аларга жарымын берип атабыз? Эмне менен түшүндүрө аласыз? Эмне үчүн аларга жарымын берип атабыз? Алар эмне менен кирип атат жаңы СПга? СПга өзүнүн активи менен. Кайсыл активи менен? Ал активи, 180 тонна алтын казылып бүттү да, жок. Азыр жаңы алтын менен кирип атпайбызбы? Алып келип, кыргыздыкы, биздики, 100%. Өмүрбек Чиркешович, эми сиз угасызбы же жөн эле бизди урушуп урушуп чыгара берсеңиз, анда биз эчтеке жооп бербей эле да чыгып кетели. Айтыңыз анда. 93-жылы. 93тү коюңуз. Азыр кайсыл активи менен кирип атат? Азыр кайсыл активи менен кирип атат? Азыр угасызбы, жокпайсызбы? 93төн баштап айтпайсызбы эми? Ана эмне, сиз эзилсеңиз болот, мен эзилсем болбойбу? Жооп жерин айтпайсызбы? Сиз актив менен кирди деп атасыз. Кайсыл актив менен кирди? Санаңыз: бир, эки, үч, төрт деп, 93кө кетпестен.